бүгүнкү чыгарылышта ири соода өнөктөштүк казакстан менен грузиянын ортосундагы соода жүгүртүүнүн кескин өсүшүнө эмне себеп болду жана грузия мамлекетинен рынокко кандай товарлар тартылат кабарчыбыздын материалында шаарлардын булганышы боюнча отуз үчүнчү орун казакстанда экологиялык маселелерди чечүү боюнча кандай иштер жүргүзүлүп жатат алдыда айтып беребиз панда бин дунь дунь бээжинде олимпиаданан символын айланған азем белектердің соудасы қызу жүріп жатат казакстан татарстандын алдыңкы он соода өнөктөшүнүн бири эки өлкөнүн соода жүгүртүүсү жыл сайын өсүүдө 2021 миң 11 биринчи жылдын он бир айында бул көрсөткүч беш миллион долларды түзгөн ошол эле учурда эки ек өлкө эки тарапты сооданы 1 миллиард долларга жеткирге кызыктар белгилей кетсек казакстан татарстанга мунай жана мунай өнүмдөрүн аккумуляторлорду крахмал жана май экспорттойт ошондой эле татарстан муздаткычтарды жылуулук насосторун полиэфирлерди чайыр жана поликарбонаттарды импорттойт белгилей кетсек касым жомарт токаев учурда казань шаарында иш сапары менен жүрөт мамлекет башчысынын республикага сапарынын программасы президент рустам миннихановдун тосуп алуусу менен бирге казань кремль мамлекеттик тарыхый архитектуралык көркөм музей коругуна баруудан башталды казакстан грузияга мунай өнүмдөрүн буудай алюминий феро эритмелер жана рельстерди экспорттойт ал эми коңшу мамлекеттен чай жүк жана трамвай вагондору жана башка өнүмдөр алынып келинет акыркы он беш жылдын ичинде өз ара сооданын көлөмү жүз элүү пайызга өстү өткөн жылы эле бул көрсөткүч эки миң жыйырманчы жылга салыштырмалуу отуз пайызга өскөн бул көрсөткүч дагы да өсүшү мүмкүн бул тууралуу тбилисиде өткөн тегерек столдо айтылды ошондой эле тараптар стратегиялык жана экономикалык байланыштарды өнүктүрүүнүн жана кызматташуу багыттарын кеңейтүүнүн ачкычы болгон саясий туруктуулукту Талқулашта. Қазақ казак елчесе грузин қазақстандағы казакстандагы кырдаалды турукташтыруу жатқан көрүлүп жатқан чаралар жана жүргізіліп жатқан реформалар туралы маалымат берді. жана үш түн айындағы оқиялар учурунда көрсетілген жардам үшін разычылық билдирди в эти в Грузии оказалось более 700 человек которые ушул оор күндөрдө грузияда казакстанга уча албай калган 700 жүздөй турист болду ошол кезде грузиндер карапайым адамдар казакстандыктарга жардам колун сунуп колдоо көрсөттү иш жүзүндө эч ким четте калган жок ал эми биздин жарандар каттамдар калыбына келгенде өлкөгө кайтып келе башташты бул дагы бир жолу биздин элдерибиздин ортосунда грузия менен казакстандын ортосунда достук мамилелер болгондугун бар экендигин жана боло бере тургандыгын көрсөтөт существовали существуют и будут существовать традиционные дружеские отношения. Все отношения восстановились, и торговочные, и переговорочные, и всякие. Так что, в принципе... Ә, все хорошо сложилось на сегодняшний день эки миң жыйырма экинчи жылы бардык көрсөткүчтөршсалттуу рынокко тиешеси жок көптөгөн тармактарда иш чараларды өткөрүүнү деп жатабыз мисалы мунай жана да, да башка маселен грузия менен казакстандын буудайы жана башка өнімдері грузияга да казакстанга да сунуштала элек ошондуктан биз минералдык жана алкоголдук суусундуктардан башка грузиянын өнүмдөрүн экспорттоону каалайбыз Грузия и казахстана пока не представлены ни, ни в грузии ни в казахстане так что Мы очень хотим, чтобы из Грузии, кроме э, минеральных и алкогольных напиток, привезтилась э, э, экспорт других продукций. казакстан жашыл экономикалык саясатты максималдуу колдоого артыкчылык берет бул багытта комплекстүү иш чаралар колго алынган жакынкы келечекте республикадагы элүү ири өнөр жай ишкана экологияга келтирилген зыянды бир кыйла азайтат анын натыйжалуу жолдору бар бул механизмдер жакында кабыл алынган жаңы экологиялык кодексте каралган Азырынча Қазақстан шарылардың бұлғаны көрсеткүші ойынша 115 өлкөнің ічінен 33-ші орында тұрады. Бұл жағатты өлкөнің индексі 73 бүтін 14 түзет. Антирейтингті Камерон, Монголия жана Мианмалды да. Финляндия 12 бүтін 11 индексменен ең жақшы көрсеткүш күйе. Кымышыда Азербайджан бір ғадам алды да. Төмінді Молдова, Украина, Орусия, Армения жана Беларусия ғашқан. белгилей кетсек алдыңкы технологияларды биринчи кезекте өлкөнүн энергетика тармагына тоо кен металлургия комплексине гүлбото жана химия өнөр жайына киргизүү мерчемделип жатат бул принциптерге өтүү үчүн учурда улуттук каталогдор иштелип чыгууда алардын жалпы саны он алты болот аны менен эл аралык жашыл технологиялар жана инновациялык долбоорлор борборунун атайын бюросу алектенет после разработки справочников национальных справочников предприятия аныктамаларды улуттук маалымдамалар иштелип чыккандан кийин негизги булгоочулар башкача айтканда биринчи категориядагы ишканалар комплекстүү экологиялык уруксат ала алышат буга ылайык салык кодексинин мыйзам долбооруна ылайык жыйырма беш жылдан баштап айлана чөйрөнү булгагандыгы үчүн төлөөдөн бошотулат алдыңкы жеткиликтүү технологияны ишке киргизүү бул өндүрүштү модернизациялоо баардык технологиялык жараяндарды автоматташтыруу аларды кайра жабдуу дегенди билдирет ишканалар мамлекетке жана коомго алда канча ачык болот Осынан, бул айлана чөйрөгө анын ичинде калктын саламаттыгына терс таасирин бир топ азайтат өлкөдөгү жалпы экологиялык абал боюнча ишканалардын абасынын орточо суткалык булганышы айлана чөйрөгө зыяндуу заттардын чыгышынын көбөйүшү сыяктуу баардык маалыматтар ушул интерактивдүү картада чагылдырылган аны өлкөнүн экологиялык уюмдар ассоциациясы иштеп чыккан виден будет мониторинг в режиме реального времени мы опять говорим только о крупных промышленных предприятиях не говорим о всей стране пока бул мониторинг реалдуу уақытта көрүнүп тұрат азырынча геп бүткіл өлкөнүн өн өнөр жай комплекси жөнүндө эмес жалаң гана ири ишканалар жөнүндө болуп жатат интерактивдүү карта мүмкін болушунча маалыматтық болот деп күтүлүүдө Бұл бийлик органдарынын ишинин маанилүү куралы болуп саналат мындан тышкары карталар системасында өлкөнің калкы үчүн коомдук мониторинг жүргүзүп көзөмөл жасоо үчүн мүмкүнчүлүктөр инструмент ну и для общественности в рамках общественного контроля это тоже будет ну таким хорошим инструментом для ведения общественного мониторинга контроля белгилей кетсек карта коомчулуктун сайтында жеткілікті. өлкөнүн ар бир жараны өзүнүн шаарына айылына же жалпелі аймақтағы аймактагы маселелер боюнча өз арыздарын сын пикирлерин жана қалу тилектерин қалтыруға укуктуу казакстанда коронавирус жуктургандардын саны кескин кыскарды акыркы суткада эки миң төрт жүз токсон сегиз илдеттин жаңы учуру катталды ошентип пандемия башталгандан бери коронавирусту жуктургандардын жалпы саны бир миллион эки жүз сексен беш миңден ашты дегени менен казакстандын сегиз облусу дагы эле кызыл зонада кала берүүдө алар нурсултан жана алматы шаарлары акмола батыш казахстан караганды костанай павлодар жана түндүк казахстан облустары сары зонага өлкөнүн төрт облусу атап айтканда алматы актөбө атырау жана чыгыш казахстан облустары кирет калган аймак аймактар коопсуздуктун жашыл зонасында ошондой эле коронавируска каршы эмдөө компаниясы уланууда бүгүнкү күндө сегиз миллион сегиз жүз элүү беш миң элүү бир казакстандык коронавируска каршы вакцинанын эки компоненти менен эмдөөдөн өттү канадалык жүк ташуучу унаалардын айдоочуларынын нааразычылык акциялары экономикага катуу сокку урушу мүмкүн бул тууралуу серепчилер айтышууда анткени айдоочулар борбор калааны тосуудан тышкары канаданын антария провинциясын акшнын мичиган штаты менен байланыштырган чек ара жаап салган бул эки өлкөнүн кургактагы эң интенсивдүү соода байланышы эркиндик колонасы деп аталган акциянын катышуучулары жүк ташуучулар үчүн милдеттүү эмдөөлөрдү жана карантинди алып салуу эле эмес премьер министр джастин трюдонун кызматтан кетишинда талап кылышууда бул аракеттердин кесепети оор соода тармагына чоң таасирин тийгизип жатат жумуш орундарын да четте калтырган жок жол тосуулар экономикабызга гана коркунуч келтирбестен жамааттарга да кедергисин тийгизет адамдар ковидтик чектөөлөрдөн улам чарчаганын түшүнөм бирок канадалыктар саламаттык сактоо министрлигинин сунуштарын аткарып эмдөөдөн өтүү маанилүү экенин билишет эмдөөгө келгендер арияларды тыңдап классикалык музыкаларды угушат мюнхен опера театрында көчмө эмдөө борбору ачылды эске салсак германияда коронавируска каршы массалык эмдөө эки миң жыйырманчы жылдын бешинин айында башталган бүгүнкү күндө жергиликтүү калктын жетимиш үч пайыздан ашыгы дары дармектин эки компонентин алышты ошондой эле кошумча дозаны алган адамдардын саны элүү төрт пайыздан ашты мен көптөн бери кайра эмдөөдөн өтүшүм керек болчу себеби мен вакцинанын экинчи дозасын жайындалған. Бір бирок андан көп өтпөй мен коронавирусту жуктуруп алдым мындан улам кошумча дозаны алым үчүн үч ай күтүүгө туура келди бул жерде атмосфера сонун екен. абдан жакты испаниянын жээк коопсуздугу эки жүз он беш мыйзамсыз мигрантты өлүмдөн сактап калды африкадан чыккан топ төрт кайык менен атлантика океанын кесип өтмөк болушкан куткаруучулар аларды канара аралыгындагы арген эгин портуна алып барышкан мигранттардын арасында аялдар жана балдар көп бозгундар көбүнчө бул жол аркылуу европага жетүүнү көздөшөт өткөн жылы канара аралдарына жыйырма эки миңден ашуун адам келген ал ортодо төрт миң төрт жүз мигрант испанияга жете албай жолдун ортосунда чөгүп каза тапкан алардын эки жүз беши жашы жете элек өспүрүмдөр болгон туркестан шаарында туран атайын экономикалык аймагын түзүү мындай сунушту түрк мамлекеттер уюмуна казакстандын атынан мүчө болгон икрам адырбеков стамбулда өткөн түрк мамлекеттери уюмунун аксакалдар кеңешинде берди муну менен катар ал президент касым жомарт токаевдин түрк инвестициялык фондунун штаб кеңсесин астана эл аралык каржы борборунун аянтчасында жайгаштыруу сунушун колдоорун билдирди айта кетсек стамбулда өтүп жаткан аксакалдар кеңешинин жыйынында уюмга мүчө мамлекеттердин аксакалдары катышууда жыйында түрк мамлекеттердин ортосундагы кызматташтык мындан ары да чыңдоого багытталган түрк дүйнөсүнүн келечеги эки миң кырк концептуалдык документин ишке ашыруу талкууланды мемлекет басшыларының шешімімен ә, ақсақалдар кеңесі ә, бүгінгі күні жұмысын жандандырып отыр мамлекет башчыларынын чечими менен аксакалдар кеңеши бүгүнкү күндө ишин улантып жатат негизги максат саммитте кабыл алынган документтердин аткарылышы жана иши менен таанышуу ошол боюнча сунуштарды киргизүү анын ичинде түркестандын түрк дүйнөсүнүн руханий борбору катары өнүгүшү түрк дүйнөсү менен тааныштыруу бул багытта натыйжалуу иш алып барылуудачешимнің ары карай соны дамытуу соны түрк әлемине таныштыруу осы бағытта бир нәтижелі жумыстар аткару германияда өткөн ші берлин берлинали кинофестивалінда Қазақстандық тасмалар көрсетілді. форум бөлімінде дарыжан Өмірбаевтың ақын картинасы көпшіліктің назарына сунушталат панорама программасында режиссер Асқар Узабаевтың бақыт тасмасы көрсетілді. ал Фархат фархад схема тасмасы «Generation» рубрикасына тандал алынды Белгілей кетсек берлиналиде он 69 ичинде алтымыш тогуз картина сунушталат кинонун премьерасын чоң экрандардан кайра көрүүгө боло турганы абдан жакшы тармак пандемиядан катуу жабыркады бирок бүт окуяны өз көзүң менен көрүү жакшы эмеспи режиссерлор бизге кайрадан өз иштерин сунуштай алышат бул албетте сонун